О Алла, сен менин Роббимсиң, сен менин жаратуучумсуң. Сен каалаган нерсе болот, сен каалабаган нерсе болбойт. Мен сенин каалооңдомун, менин каалоомду сен аткарасың. Сенден сураарым: мен бул дүйнөдө чачырап кеткен иштеримди кайра чогултуп бере көр. Эгерде сен чогултуп бербесең, мен кайра ордуна алып келе албайм. О Кудайым, сен жөн эле мага бул дүйнөдө кыйынчылык берген жоксуң, бул кыйынчылык жеңилдик бар деп айткансың. Демек, кайра жеңилдик кылып бер мага. Бирок жеңилдикти бергенден кийин кайра кыйнап салбачы, анткени мен мындан тажадым деген сөз оозуңан чыксынчы. Алла Таала периштелерге айтат экен: «Силер айттыңар беле, пенде мага кайтпайт дедиңер беле? Мына кайтты, менден сурап атам, тездик менен», — дейт экен. «Барып аткаргыла тездик менен». Түшүнбөй калат экенсиң, кантип, субхана, көрүнбөгөндөн жол ачылып, душман деп аткан дос болуп, дос деген душман болуп, ачыкталып бүттү нерсенин баары. Алланын ырайымы келгенде ушундай болот.